Жейсиңби, мынаны жейсиңби десең, Жок, мага ысык чай жок, буну жесем унутуп калам, кой, ону жесем мынтип калам» дегенде менин ичим ачышты. Значит, ошол кездерде неме, жаш кезинде сыйлап алышыбыз керек экен. Ден соолугу бар кезде, баардык нерсени жеп аткан убагында, ден соолугу бар кезинде биз любой жерге апара алат экенбиз. Анан кээ бир ата энелер бар, бир жактарга кыдыртайын десе, самолетко түшкөнгө запрещен болот. Бир тойлорго алып барып, болуптур, тойлорго барат, эптеп жанындагы тойго барат, бирок узак жерлерге алып барайын десең, жолго жарабайм дейт. Ошондой кызык нерселерди көрүүгө, эми балдардын ыраатын көрөйүн дегенде, ден соолук начар болот, аны түздөш уже кеч болот. Ошол кезде арманда каласың. Ошон үчүн мен өзүмдү өзүм энергичный кылып алып жүрүшкө, өзүм эртең менен басамын, өзүм туура тамактанамын. Ким айтмакчы, неберелеримди карабайм азыр, честно, себеби алар өздөрү үчүн өздөрү ыраатын көрсүн, мен өзүм үчүн жашашым керек. Мен ушундай принциптемин.